МКС: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1.122 тыйын. О, тенге 0.171, тенге дагы өсүп баратат. Юань 12 сом 50 тыйын, дирхам 23 сом 30 тыйын, фунт 116 сом, лира 1.80. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Башка бир туугандар да көрсүн. МКСте ушундай болуп атат. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы YouTube көрөрмандары, саламатсыздарбы, курс валют көрөрмандары! Бүгүн 26 декабрь болду 2025, Бишкек. Алдыда курс валютарды көргөзүп беребиз. Түштөн кийинки курс. Кеттик эмес. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Финанс кредит банк: доллар 87 сом 10 тыйын, евро 102 сом, рубль 1.11, сатуу 1.13,5 тыйын. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 60 тыйын, рубль 1.12, сатуу 1.13, тенге дагы өсүптүр, 0.172 тыйын, лира 1.80, юань 12 сом 30 тыйын. Туугандар, мынакей Абдел деген акча алмаштыруу жайында, обменкада доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1.12 тыйын, сатуу 1.13 тыйын. Түштөн кийинки курстар ушундай 1.12ден болуп калды бүт обменкаларда, туугандар. Рубль боюнча мына банкта болсо 1.11, сатуу 1.15, өтө кымбат сатат. Эми ушуну ким алат? Ой пикирлерди айыл банктан, мисалы үчүн, доллар 87 сом 20 тыйын, евро 102 сом 70 тыйын, рубль 1.11 экен. 1.11ден тапшырып, 1.15тен сатып алабы ошондо? Обменкада 1.13тен эле болуп турат. Мынакей, караңыздар, бул жагын да көрүп алыңыздар. Брент: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 60 тыйын, рубль 1.12 тыйын, тенге 0.17 тыйын экен. Мына ушундай болду, туугандар. Күн бүркөк, суук. Жума күнүңүздөр менен дагы бир ирет. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта болуңуздар, каналга катталып көрүңүздөр. Биз буюрса, өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп бере турганга аракет кылабыз. Мына Ихсан ЛТДда доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1.12 тыйын, тенге 0.17 тыйын, лира 1.80, юань 12 сом. Юань түштү, рубль өстү дегендей. Дирхам 22 сом.